Ассалам алейкум баарыңыздарга. Аты жөнүм Мамаев Тынчтык Назирбекович, 1993-жылкы болом. Өзүм Сокулуктан болом, Шопок шаарында турам. Келечек кооперативин биринчи жолу дос баламан уктум. Дос баламан угуп, көп убакыт ойлонуп жүрдүм. Ар бир адам сомнение кармайт да артекененчи. Азыркы заманда бүт баарына ишенич кыйын. Анан ойлонуп жүрдүм, байкадым тигинин алганын, тааныштардын алганын. Анан жакын тааныштарыбыз, ошо көрүп жүргөн адамдар алгандан кийин, анан бир аз уверенность пайда болду. Анан бир келип, бир консультация алып кетейин деп келдим. Келип сүйлөшүп, анан барып, ата энем бул жакта болбогонунун себебинен эжем менен барып, экөөбүз советтешип, сүйлөшүп, анан бир мненияга келип, аракет кылып, ушу вступать эттик да бул Келечекке. Сумма, мен 25 000 долларга договор түздүм, 2 125 000. Ошол суммадан анан первоначальный взносу бар экен. Первоначальный взносу мен 535 000 бердим первоначальный взносум. А экинчиси вступительный взнос. Ал ушул бизге ушундай поддержка берген үчүн, ушул неме жардам берип, үй алганга сатып алып бергенин себебинен ошол вступительный взнос 85 000, 85 000 сом бердим. Ай сайын төлөгөндө булар типа процент эмес экен, бул процент сыяктуу деп коет, бирок процент эмес, бул содержание деп коет экен. Анысы каждый айда төлөнө турган суммага 2000 сом кошуп берген бар экен. Үйдү көп издедик, көп издедик үйлөрдү. Кандай жаккан үйлөр болду, алар бир аз акчабызга кымбатыраак келип калды. Анан издеп жүрүп жүрүп, көп үйлөр кандай жакпаган көп үйлөр болду. Эми очередибиз бат эле келди, 6 ай өзү, 4 айдан 6 айга чейин деген, 6 айда алдык. 6 ай 15 күн дегенде үй издегиле деди. Биз уже эле эжем экөөбүз сүйлөшүп, ата энем бул жактан болбогонуна себебинен, экөөбүз давно эле издеп баштаганбыз үйдү. Издеп жүрүп жүрүп, эң жакшысына бизге насип этти деп ойлойм. Баардыгы менин оюмдагы кандай үй болсо, ошондой үй буюрса алдым. Бүгүн кандай десем, үстүмөн бир 20 тонна жүк түшкөндөй эле болуп турам азыр. Буюрса, ошол Кудайга шүгүр, жакшы баары. Ушу Келечекке чоң рахмат, ушундай возможностьти азыраак адамдарга ушинтип поддержка берип, жардам берип, ушундай колдогондоруна чоң ыраазычылык. Эмне деп кетерим, ошо ишиңерге ийгилик.